Достор, ассалому алейкум! Достор, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга Өзгөндөн салам. Чыңгыз кайрадан чыкты, Чыңгыз балбан. Саламдашалы дагы, жалгыз ат чыгарат экен, бул аттын мүнөздөмөсүн айталы. Чыңгыз, ассалому алейкум! Кайрадан эле саламдаша берели, а? Тынчсыңбы? Өзүң кандай? Кандай жаңылыктар? Жаңылык жок болсо керек, э, пока? Жаңылык жок, ака. Жакшы. Чыңгыз, мүнөздөмө бере берем аттан, а? Бул ат, ака. Жерде кашкадан. Жерде кашка. Бардыгы жайында, ака. Мына тоо тараптан алганбыз. Кайсы тараптан? Тоо тараптан. Заргер жактанбы? Заргер жактан, а. Булагы өтө күчтүү деп атат. Келип чабып дагы көрдүк. Жакшы экен булагычы. Ушу немеде, Красный Маякта барган улактабы? Ооба. А. Чабып текшерип көрүп алдык, ака, мунучу. Кара байыр экен, а? Кара байыр. Кара байыр, үйүрү, улагы бар, ака. Тамай. Баасы кандай? Үйгө дагы быйыл. Жакшы эле коюлабы баасы? Баасы жакшы да, ака. Жакшы, а, баасы, а? А. Быйыл үйүргө жүрүп келген бекен? Үйүрдө жүрүп келген, ака. Канча бээге коюлган экен? 10дон ашык жүргөн экен бээ. 10дон ашык. Жашы кандай бул аттын? Жашы 2 асый. 2 асый. 3 болот да жазга. Жазга 3 болот, а? Буттары тазабы, Чыңгыз? Баары, ака, баары таза. Анда улакка чаап көргөн болсоң, азыр ушул жерден дагы чабайлы, а? Ооба. Атты чуркатып көрөлү. Бир кое берчи. Туугандар, жылкы сүйүүчүлөр, аттарга маани берип караңыздар. Ай, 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 ай. Ушундай эле жүгүрүп берген болсо улактарда, ат жакшы чыккан болот. Ай, ай, ай. Мына, достор. Мындай аттын разгому күчтүү экен да, ол мына жылышы. Күүлөнгөндөн кийин токтотуш жакшы элеби күүлөнгөндөн кийин? Тотот, ака. О, Жулкунуп турат да. ушундай жулкунуп турат экен да. Мындай кылып эле. Бою чоңураак экен бунун бою. Канча чыгат? 65 чыгабы? 65, ака, бою. 65. Өлчөгөн көрдүм. Өлчөп дагы көрдүңөр. Буттары таптаза. Буттары таза, ака. Кара туяк, муз туяктан экен, а? Арканкы эки буту ак экен. Достор, мына оңго солго буруп көрчү. Жулкунуп атат го, булкунуп эле. Оңго, солго. Жерде кашка. Жооштугу жоош элеби? Өтө жоош, ака. Өтө жоошпу? Мына оозундагы жумшактыгын караңыздар. Арка жагын көрсөтөйүн, а? Бастыра бер, э. Так. Э. Эми баасына келебиз, Чыңгыз. Баасы канча? Келиштирип айтчы. Жакын эле айтайын, ака. Жакын эле жабыштырбай. 80, ака. 280 миң сом. Ооба. Кеми болот. Кем болот, ака. Ошондо 3300 доллар болуп калат экен, а? Ошого жакын 3350 доллар болуп калат экен. Кеми болот дедің. Кем болот, ака. Жаман пейилдерин айтып кой. Жаман пейилдер жок, ака. Такага турат мына. Такага турат. Бардыгы жайында, ака. Жооштугу өтө жоош экен. Эч кандай айып жок. Мына эмесе, туугандар. Ат жаккан болсо, Боюн көрдүңүзбү, ака? Бою чоң экен да, бирок. Кара байырдын чоңдорунан экен да, а? Үстү ам жайында, ака. Үстү да жайында экен. 280 миң сом кеми бар. Буттарында эч кандай айып жокпу, Чыңгыз? Буттарында айып жок, ака. Пайпакты байлата береби? Пайпакты байлатат, ака. Байлатат, тээп иштебейт. Тээп иштебейт. Тээп иштебейт. Жештери жакшы. Жеп ичиши жок, ака. Мына, туугандар, атка боло турган нерселердин баардыгын сурап бердим. Силер дагы чалып сураңыздар, номер алдыга койдум. Чыңгыз, эми бир чаптагы жыйынтыктайлы бул көрсөтүүнү. Мына жогон, туугандар. Патырапы тур, шатырашы тур чуркаган жерде кашканын баасы 280 миң сомго коюлду. Өтө бер, өтө бер, өтө бер. Баарын көрсөтүп бердик, туугандар. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Муз ТВ каналы сиздер менен болду. Аттарга баа бериңиздер, токто. Мына, туугандар, көрүшкөнгө чейин анда.